Күн эртең менен адамдар наалып, жумушка баргысы келбей, жашоосуна нааразы болуп башташат да. Андан көрө сиздер эртең менен келме келтирип, жанагы алдыңыздарга таза сууну коюп алып, келме келтирип айтасыз да: «О Кудай, Алла Таалам, бүгүн кайсы бир пендеге жардам бергиң келсе, мен аркылуу жардам бер. Мени өз колуңда каражат кыл, курал жарак кыл. Мен аркылуу ушул жашоо аз да болсо бир жакшырганга себепчи болсун», — деп өзүңүздү как курал жарак катары карасаңыз, Алла Тааланын колунда, ошончолук жашооңуз, өзүңүздүн жашооңуз өзгөрөт и сиз аркылуу башка айлана чөйрөңүздө адамдардын дагы жашоосу өзгөрөт да. Сиз өзүңүзгө уже башка көз караш менен карайсыздар дагы, анан ким сизге кайрылбасын, ким кантип сүйлөбөсүн, сиз эстей жүрөсүз да: «Мен бүгүн Алла Тааланын колунда курал жарак эмес белем, мен ушул адамдын көйгөйүн чечкенге бүт күчүмдү жумшайын», — деп атомдук деңгээлде, на атомном уровне кадимкидей өзгөрөсүздөр, жашооңуз дагы өзгөрөт. Эгерде ушундай видеолорду көрүп турам десеңиздер, анда мага подписка кылып коюңуздар, а бул видео менен досторуңузга бөлүшүп коюңуздар. Жолукканга чейин.